Ассалому алейкум, достор, урматтуу бай болгурлар! Бүгүн биз бул жактан, Бишкектен чыгып, аэропорт жакка кетип аткан жол, правительственный жолдон Леснойго кайрыла бериштен ушул Семетей конушуна чейин 4 километрдей кирдик окшойт. Күн батыш тарапка 4 километрдей кирдик. Бул жакта үйлөр түшө баштаптыр, участок сатылып аткан экен. 4 соток 23 деп, 4,23 соток сатылып аткан экен, туугандар. Арзан чыгарып аткан экен, ошон үчүн тартып, бир рекламага чыгарып коеюн дедик. Может, кимдир бирөөгө керек болот, кимдир бирөө участок алайын деп жүргөндөр болсо, тааныштарыңар болсо, тааныштарыңарга жөнөтүп коесуңар. Мына, моундай болгон үйлөр түшүп атыптыр. Так, ушул эле Сементей конушу Ат-Башинский айыл өкмөтүгө карайт экен дагы. Мына, бул жактан правительственный жол Манас аэропортуна кетет да. Тиги талдар, ошол талдардан, ошол жолдон Леснойго кайрылып киргенде 4 километр кирип келесиңер дагы, Бешинчи квартал деп аталат. Бул жак Бешинчи квартал деп аталат экен. Ушул жерден участок сатыкка чыгып атат, 4,23 соток. Мынакей, могу үйдүн, мына, могу жолдун эле бул жак бети. Бул ар бир участок 4,23кө бөлүнгөн экен. 4,5 миң кишиден ашуун кишиге бөлүнүп, уже такталып калган экен. Кызыл китеби, документтери бар, анын баардыгын видеого тиркейбиз. Мына, ушул жерден көчө жак бети 18 метр, көчө жак бетинен баягы төрүнө өлчөгөндө 23,5 метр болот экен дагы, 4,23 сотых сатылып атат. 19 800 доллар сурап атат. Бул жакта үйлөр уже түшө баштаптыр дагы. Үйлөр көбөйө турган болсо, туугандар, баасы дагы көтөрүлөт. Мына, карап коюңуздар, тетиги үйлөр уже баардыгы курулуш иштери башталган экен. Азыр үйлөр көбөйгөн сайын баасы көтөрүлөт. Бул жакта свет, суу жок экен азырынча? Жок, свет, суу. Свет, суу жок экен. Эми свет менен суу эми тартылат экен дагы. Бирок булар жанагындай привозной суулар менен курулуп атса керек мына үйлөр, привозной жана бачок менен алып келишип? Жерден чыгарып алат. Жерден чыгарып атып, бышма колонка кылып, жерден чыгарып алып аткан турбайбы. Туугандар, кимге кызык боло турган болсо, номерлерди калтырабыз, өзүңүздөр чаласыздар дагы, ээсинен тактайсыздар. Ээси эжекебиз экен, срочно акча керек болуп сатылып аткан экен. Бул жердеги жерлер жаңы эле бир, биздин көзүбүзчө, бир киши келип сатып кетти, 23 000 долларга сүйлөшүп кетти. Ал тетиги кире бериш жактан, могу үйдүн жанынан сатып кетти, тетиги фундаменттин жанынан. Азыр бул жер мектепке жакын экен, мектептер салынат экен. Мына, ушул тарапка бир 500 метрлик аралыкта мектептер, парктар салынат экен. Генпланын көрдүк, аларды дагы видеого тиркей кетебиз.